Мен чыкканымдын себеби, Канат, мындай болуп атат. Азыр элди сүйлөп күлдүрүп атасың. Кечээ интермедиа ойноп күлдүрдүң, туурабы? Күлдүрдүк биз дагы кошулуп, эми мындай күлдүрүп атабыз. Эми мен азыр ойлодум, мындай сүйлөбөй туруп күлдүрсө дагы болот экен. Ой, тобо кылдым, сүйлөбөй туруп кантип күлдүрөсүң, айланайын? Элестет, тең более кыргызды күлдүрүш өлүм эле. Элестет, унчукпай турсаң, элдер күлүп атса, кантип болсун? Ушу сөз, эч нерсе сүйлөбөсөң, элдер күлүп атса, бир эле жолу бар. Эмне? Чыңалаш чыгыш керек да. Койчу эми, салбаң, салбаң, салбаң деп эми жүрөсүң, эми чыңалаш болуп. Эми сөз жок деп атпайсыңбы? Андай эмес, мындай эле күлдүрсө болот. Кандай? Мисалы, мына дүйнө жүзүнө таанылган Мистер Акамы тааныйсың да, Мистер Бин. А, Мистер Бин неме, актер? Актер. Ал эми ал киши көбүнчө сөз сүйлөбөйт, мындай мимика менен. Мимика менен, ушу мимика менен күлдүрсө болот, досум. Ал үчүн бир окуя болуш керек, бир нерсе болуш керек, ошол нерсени мимика менен мындай туурап көрүш керек, аткарып көрүш керек. О, азыр ушуну туурайсың, азыр ушуну аткарабыз дегендей, мына сени атайын ушу талантыңды билейин деп чыктым. Азыр мындай кылалы, сени текшерип көрөйүн. Эмне, больной экенмин, текшерип көрөйүн? Сен Текшерип, каерин текшерип көрөсүң? Жок, больной эмессиң, мындай, кандай десем, талантыңы деп атам. Азыр, мисалы, сен мындай болосуң, азыр сен менин аялым болуп ойнойсуң. Господи боже мой, эмнеге сенин аялың болуп именно? Мен аял болсом, сендей кунике жизнь тийбейт эле мен аялым. Мен дагы эгер аял ала турган болсом, сендей сулуу кызды өмүрү албайт элем. Эмнеге? Көрүнгөн жерде «Менин катыным сулуу эле, ким менен кетип калды экен?» деп жүрө берем мен ар жерде. Эмнеге? Албайт элем мен, тузу жок жашоонун кереги жок мага. Алигинде макал бар го, сулуунун костюму курубайт болуп. Мындан. Же ошондой макал бар. Бул апа башкача эле, а бул сулуунун буга баары окшошо болду да. Ошондой, мисалы, азыр мисалы деп атам. Эми кандай болуш керек эми? Аял болосуң да, мындай. Мен пандемияда иче берип, иче берип, көп адамдар алкаш болуп кетти го пандемияда. Ичпегендер эле түп болуп жүрөт го. Ошондо сен аялың бол, кандай аял болоюн? Мындай улуу муундагы аял, апалардан, энелерден же жаш келин болоюнбу, же шустрый аял болоюнбу, же жоош аял болоюнбу? Аялдын жоошу жок го эми. Бар. Ишти төрөгөндөн кийин Ошту целый башкарып калат го. Ушундай аял. Мен иче берип, кыскасы, билесиң өзүң, жадап каласың, мен биякта мас болуп келем. Бир соо күйөөгө тийбейт экен. Мен чабалеке, мен чабалеке. Өлө. Чыйылдаган. Мойнуң үзүлүп. Мен издейм, катынымы издейм, отонуңан ичиңен сен чоңоюп калыптыр го. Кандайсың, жаным? Ай, айланайын жаным, ичип алыпсыз, кириң эми, жатың деп ойлодуң да, мойнуң үзүлгүр, а? Мойнуң үзүл. Эмнеге ичесиң, а? Эмнеге ичесиң, а? Сага тийип эмне таптым, а? Элиң турган түшүрө тебейин бир жериң, элиң туруп кала. Көзгө колум тыгып алам, эмнеге ичесиң, а? Шарманда кылып бүттүң го, элиң туруп кала. Машинаны, автобус, машинаны тормоз иштеп уруп кеткир, талаада калгыл элиң. Астафырла, астафырла. Мойнуң үзүлгүр. Эмнеге ичесиң, а? Эмнеге ичесиң? Мойнуң үзүлгүр, а? Эй, Тойгоздуң го, болду, болду. шарманда кылып бүттүң го, элиң туруп кала, мойнуң Ичпейм, үзүлгүр. мен ичпейм, болду, болду. Мына эң алуу сага тийип, мойнуң үзүлгүр. Болду, ар жерим түшүп калды го мен. Болду, астафыралла. Эстеген сайын нервим ойнойт, элиң туруп. Болду, образдан чыгам, э? Болду. Чык, сен Канатсың. Болдубу? Болду. Ой, мына сулуу кыздын акыбалы ушул да. Сырты эле сулуу болбосо, ичип өлүп эле калган анан. Сулуу- Ой, лон, ой. Сулуу кыздын дейсиңби? Сулуу кыз. Сен сендей аялды алгандан көрө аялсыз эле өтүп кеткен жакшы го. Эй, жакшы, бирок жакшы, бол, нормальный болот экен. Эми сен мимика менен гана туурайсың, мен как раз аткарасың дегеним, как раз мен азыр бул жерге жазып келгенмин бир. Мен аял болуп ойнойм. Аял болуп болду, аял болбой эле койчу, Кудай сактасын. Жөн эле өзүңдүн немең менен эле ойной бересиң. Мен окуп кете берем, мен окуганымды сен аткарып кете бересиң, сүйлөбөйсүң. Сүйлөбө. Сүйлөбөйсүң. Мимика мен менен. Мимика менен окшотосуң, мен окуп кете берем. Макулбу? Ха. Азыр талантын, Канаттын талантын көрөсүздөр. Кеттик анда эмесе, баштайлы. Канат эртең менен саат 11де турду. Сал эрте эмеспи? 5имде эле деп кой биротоло. 11де өлүп кез турдум да, зато турганыма шүгүр, турбай калсаң эмне болот эле? 11де турду дагы, ал жакка чиренип, бул жакка чиренип, бетини жууганы ваннага кирип кетти. Кийинип алып кетейинби же эмне? Касым уктайсыңбы сен эми? Сен курткачан уктай берчү элең, билем. Хотя бы шымымы кийип алайын. Юбка кийип койдум, эмне беле? Бе. Майли. Эй, эшикти ачып кирсең, эй, эшик бар го, мындай. Домдо эшик бар го. Туурабы? Туруп эле эшик болбойт. Мисалы, мына Ырыс-Ордо дом куруп атат, эшиги менен куруп атат да, туурабы? Бүт эле туюк кылып куруп атабы? Өзүң салып аласың деди эшикти. Тарак. Ваннага кирди дагы, ваннадагы сууну ачты, крандагы. Сууну ачып, бетини жуумакчы болуп, колуну жууп, аябай наракта карады эле, самын турат, самынды алды да, колуну самындап, бул жакта карады эле, мила турат эле, миладан аралаштырды да, аз маз мындай. Тазараак болсун деп. Мила менен идиш жуйт эле. Эми ошо колум тазараак болсун деп, мила менен аралаштырды дагы, аябай колун көбүртүп, самындап, ошол эле самын менен бетини бир шыбап ийди, бетин да таза болсун деп. Бетине Мила мененби? Сыдыр мындай жууп, таза болсун деп да. Чаң болгон да, бетине бир сыйра, аябай көбүртүп, көздөрүнүн кычыктарына тыгып тыгып, колуну сууга апарды эле, суу өчүп калды. Тура берем көзүм ачып эми. Наракты карады эле, чарчык турат, чарчык менен ал жакты жагын арчып эле, а кухняга кирип келди сразу эле, себеби курсагы ач. Калып кетти го башка жерлер. Кетип атып эле тазаланып кетип каласың. Кухняга кирип келди, курсагы ач, кече өлгөн өзү, аябай ашказан антарылып калган дегендей. Кухняга кирсе, тамактын түрү турат: гуляш турат, биштекс турат, манты турат, чүчпара турат, биштекс турат, шашлык турат, самса, кыргыздын эң эле улук тамагы аш турат. О, койдун майында болгон ашты, Аш, о. этти майдалап, ушундай колу менен майдалап, лопаткадай болгон колун ашка салып, толтуруп, оозунун алдына алып келип жебей койду. Кое, кире беришке келип калган, жебейсиңби? Ушул жердеги ашты ким жебей коет эле? Жебей койду дагы. Кой, эмне жерде турат? Жок. Жок, эми жебей койду деп атпаймынбы, жебей койду да. Ушундай саатыны карады, ушундай саатын карады: мен иштен кеч калган турбаймынбы деп, жүгүрүп уруп эшикке чыгып кетти. Ашты ташта. Ооба. Кичине жеп албайбы? Жок, келин ушундай эшикке чыкты. Эшикке чыкса, аппак мерс турат. О, кудай мага берди окшойт, саар турганга ырыскы берет да деп, ого, мерстин алдына барып, ачты эшигин, ачып, эшигин ачып отурду. Бисмилла рахмани рахим деп отуруп, эми жүргүзүп айдайын десе, бул о кара тайга каттаган бус болчу мерс. Мерс. Сапог мерстер бар го. Тоо. Эң эле катты жүргөн 40ка чыгат. Саар менен тыгын ушундай кетип атат, партыр тур тур пар пур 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 болуп да, ошол областнойдун алдынан өттү дагы, арканын алдына барып, эмне эле болду, жүрөгү сыгылып, чыдабай койду дагы, түшүп калып: мен жөө эле басам, уктуңарбы? Мен эмне, кара тайга бара албайт дейсиңерби? Кыбыраган кырашат, кудай буюрса, жетип алам, өрмөлөсөм жөрмөлөсөм дагы жетем деп, ушундай. Шашпайраак айткын, эми түштүм эле мен. Эми түштүм мен. Түшө элек белең? Эми түштүм. Түшүп калып, жөө жөнөдү. Каяка? Кара тайга. Ой. Таксиге чыкпаймынбы? Пулуң жок, каяка барасың? Ушу жүгүрүп кетип атат, жүгүрүп кетип атат, жүгүрүп ал, ушундай аябай жүгүрүп кетип атат. Пул болуп калса, кандай жакшы эле деп, эми кудайдан тиленип келип атат. Бир маалда жолдон 100 доллар таап алды. Уу! Атасын көргөндөй сүйдү. 100 доллар ким ташат экен деп, жанагы 100 долларды алды дагы, ушундайынан алып, чөнтөгүнө салган жок. Салынып калды да уже. Жок, салган жок. Мен апам жакшы, мен атам жакшы тарбия берген деп, кимдики деп үч жолу бакырды. Бак жепсиң. Э? Мээлет менен таптым мен эле. Кимдики десең, бурчектен чыгат, меники дейт. Мына бала кызык экен, мээнет менен таптым деп. Мен дагы мээнет менен жазсам, табасыңбы? Жазбасам, атаң башын табасыңбы? Бакыр. Меники дейт да бирөө. Де, бакыр ошо, кимдики деп. Бөлүшөбүз. Жок, кимдики? Койгум зорго тап. Бол эми, бул башты оорутпай. Кимдики деп бакырды. Ким бар? Эй! Кимдики десең? Кимдики бар? Мындай. Мен сага айтып атам, кимдики? Кимсиң? Мына лысый. Жанагы 100 долларга үч жолу бакырды эле, бактысына эч ким чыкпай калды окшойт. Жанагы 100 долларды өзүнүн чөнтөгүнө салбай, сценарий жазган адамдын чөнтөгүнө алып келип салып койду. Мага. Мойнуңуз илгир. Сагабы? Ой. Эл деле билет да, көрдүңбү? Абдан падам эмес экен. Күлүп жайнап, илайым, той кылыңыз, тоюңузга ушу кошумчам болсун деп, ушундай дубаларды кылды, тынччылык, молчулук болсун деп, оомин кылып, дальше жөнөдү. Тешип кетсин, илайым, тешип. Дальше жүгүрүп чуркап келип атат, жөө деле жетти. Мынакей, ишканасына жетип кирди, ишканасын ачып кирип жүрсө, эч ким көрмөйт. Эмне эле болду, мен эрте келип алганмын деп, ал жагын карады, бул жагын карады. Бир маалда мына жака, календарга көзү түшүп калды окшойт. Календарга жакыныраак келип карады эле, бүгүн воскресенье болчу. Ошентип жазып көрдүм анда. Тамак жедирбей келдиң, чуркатып келдиң, таап алган акчаны алып алдың, анан базар күнү ишке алып кел. Бир урайын басыңан. Менин жүрөгүм каякта эле? А, мына жакта. А, бакыра бербе, милицияга берип коемун азыр, эки эл эле кагасың. Берчи эле, эмне өлөсүң эле ушундай да. Бул бүгүн жекшемби, жумуш. Бунун уландысы эми бар экен. Уландысын ким ойнойт? Сен ойноп көрчү, кандай болот. Мен ойноймунбу? Ойноп көрчү, мындай окшоп, мимика менен окшошок экен, турап көрчү дейм, мындай ойноп. Болду, ондо шашпай неме кыл анда. А, бүгүн жекшемби, жумушка келди, жумушта эч ким жок. Токтоп тур, башынан шашпай турсаң. Мына эми бир, эки, үч. Жумушка келдиң, эч ким жок, ары басты, бери басты, эмне кылышын билбей костюмун чече баштады. Сразу элеби? Сен эмне, вечерге келдиң беле, шашпай чечиңгидей? Костюмун чечип, вешалкага апарып, нары басты, мына басты, туруп туруп отурду, отурду, туруп туруп турду, күлдү, анан эмне кылышым. Бирок сени күлдүрбөдүм го мен. Жанагы 100 долларды кайра сценарий жазган кишиге алып келип берди. Баягыны берип койгун, алдың го. Бул дагы пу мына деди. Сценарийди бузуп алып келсин бол. Тез тез күлүп жайнап, негедир шашып атты, тез тез 100 долларды алып келди дагы, алнысы дагы албай кой, өзүң эле койчу эми, ушу 100 доллар, а мейли деп салдырып койду, нары басты. Илайым, сени жыртып чыксын, оомин. Жыртпасаң, баары чыгат. Нары басты, бери басты, эмне кылышын билбей, туруп туруп көйнөгүн чече баштады. Мындай жери жок эле го. Эми болуп калды да, тамак жедирбей келдиң го мен деле. Пулду алып бербей койду деп эле албай кыла бербе мындай. Көйнөгүн чече баштады. Жок, эми сал мындай чындыкка. Көйнөгүн чечти, сценарийди бузбай. Көйнөгүн чече баштады, мээрим коюп чече баштады. Общий чече баштады. Мээрим койгудай мага эмне, бир 50 000 бере беле? Чече баштады көйнөгүн. Болчу. Баарын. Көйнөгүн чече баштады, негедир шашып атты, тез тез чече баштады, көйнөгүн чече баштады. Ой, Канат, болду, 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 болду. Чече баштады дейм. Мына, болду, чечтим. Мен тамак жедирбей келдим, чече баштады, болбой болбойсузбу эми. Тез тез көйнөгүн чечти дагы, вешалкага апарып ийилген жок, жерге таштады. Мынча бетиң жок. Жерге таштады. Кой эми, бери чаң болот. Ha, мына, опа. Жерге таштады. Бул неме? Жерге таштады. Жерге таштады. Жер чаң да. Жерге таштады. Мындай неме го. Жерге. Нары басты. Баспайм мен. Нары басты дейм, бери басты, көйнөктү карады дагы, сен адамдан дагы артык болуп калдыңбы, а деп, көйнөктүн үстүнө чыгып, тебелеп тебелеп таштады. Көйнөктү тебелеп таштады. Көйнөктүн үстү кыкы болот да. Тебелеп таштады дейм, мындай тебелеп. Угасың бир беле, тебеледи, раса тебеледи мындай. Дагы бир тебелеп кой. Тебеледи мына, раса тебеледи мына, нары басты. Баспайм мен. Баскым дагы келбей калды. Эмне кылышын билбей туруп турду дагы, шымын чече баштады. Силер эмне күлүп? Неме, мен эмне, эттасың мени. Тфу саңа, уктуңбу? Кой сен. Мындай жери жок эле, жаман болду. Эки инсан чакырып коюңуздар, менин акаларым, Беш Тапан кудулар тобу, Каныбек Разыков, Ильяз Иманалиев, келиңиздер. Именно съемка күнү ушинтишет. Мойнуңуз үргүлөйт, илайым. Машинанын тормозу иштебей уруп кеткирлер. Рахмат, мынакей ушу менден чоң акаларым ушулар, бир 2-3 жыл мурун чыгышкан менден сахнага, бирок дагы эле арбак, мойнуңуз үлгүлөр. Бирөөсү ухочистка, бирөөсү зубочистка, мә. Рахмат, чаначка кол чаап койгула.